Салмагы күмүш менен бааланган кара буудай. Литва жомогу. Илгери бир кыштакта абдан бай адам болгон экен. Ал байлыгын башка адамдардын эсебинен тапчу. Кургакчылык менен өткөн жаздан кийин айылдын кембагалдарынан кап кап кара буудай топтоп, кампасына жыйып коет. Ал ойлогондой эле, кийинки жылы ачарчылык болот. Кедей адамдардын ундары калбай, байга барып кара буудай сурашыптыр. Алар өздөрү саткан кара буудайларын кайра күмүш акчага сатып алышат. Кыштактын бир кедей адамы араңдан зорго топтогон күмүш акчасы менен байга барат. «Кара буудай кымбаттады, эми бир күмүш эмес, эки күмүш акча болду», — дейт бай. Кедей үйүнө барып, болгон буюмдарын сатып, акча кылып, кайра байга барса: «Э, кеч калдың, дагы кымбаттады, килосу төрт күмүш акча болду», — деп буудайын бербей коет. Кедейдин үйүндө сатканга эчтеке калбаптыр. Байдын үйүнөн чыгып баратып, үйүндөгү ачка олтурган балдарын эстейт. «Кантип куру жалак үйгө барам?» — деп ойлоп, «Андан көрө асынып өлүп алганым оң», — деп, байдын бакчасындагы бир дарактын түбүнө барып, курун чыгарып, даракка жакындайт. Дарактын түбүндөгү чоң ташты жылдырууну ойлойт. Ташты араңдан зорго жылдырганда, астынан алтын күмүш толтурулган чуңкурду көрөт. Кедей куржунуна алтын күмүштү толтурат. Байга барып, бардык кара буудайларын сатып алып, кыштактын кедейлерине таратат. Бай кедейден алган алтын күмүш акчасын катуу үчүн бакчага барып, ташты оодарса, алтындары азая түшкөнүн байкайт. Ошол жерден жүрөгү кармап, жыгылып калат.